Jönel alıp jürgöndör bar da, mıyzamga tura geldi. Birөөнүкү чындап муктаж, birөөнүкү бардык мүмкүнчүлүгү бар, мыйзам боюнча берилбеш керек. Бирок ошол адам алып атат, азыр жөлөк болмуш. Ошо 534'төн азыр ошондойлор чыгат ичинечи, мына чогуу бара турган болсо, президенттин тапшырмасы боюнча жана электр энергиясына болгон төлөмдөрдү кайра карап чыгуу боюнча аз камсыз болгон эмгеле. Канча ай бүлөн көбөйүп чыкты? Азыр мына жыл башынан бери 30 бүлө азыр эми жыл башында январда келет да арыз менен кайрылып ошол негизинде жеринде барып тактап арыз менен келгенден кийин анан барып атасың. Жок, жанагы азыр светке өттүрүп айтпа, светке боюнчачы ар бир үй индивидуалдуу көрүш керек да. Азыр 75 адамдыкы бизге ресми менен келди кайрачы, кол өздөрү ушул жерде жашабайт дегендечи, биз ошолорду кайра тактап бердик. Жок, азыр аз камсыз болгон үй бүлөлөр кыдырып ар бир үйдү көрүп чыгыш керек. Кандай шартта, эмне шартта, кандай кылып жардам беребиз? Анан 30 үй бүлөнү ушу жыл башынан бери 30 үй бүлөгө берди. Жок, бул баягы ай сайын пособияга келет да, жарандарчы. Ошону айттым да сизге, өзү негизи кыдырып чыкты. Канчаны кыдырып чыкты? Ошо 75 үй. 70 үй, 5 үй бүлө эмес, сиз кыдырып чыккан жоксуз 75 үй. Көзүңүз айтып турбайбы, сиз барган жоксуз үй. Мен азыр 3 үй бүлөнү айтайын, жүргүлө деп, азыр барабыз үйүнө. Барган жоксуңар да, сиздер эмне кылып айтасыңар? Биз кыдырып эле ар бирин жерин президенттин тапшырмасы электр энергиясына болгон аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөгү төлөмдөрдү азайтыш керек 50 тыйындан деп атат. Ошого тактап бергиле деп атат. Ар бириңе тизип тактагыла. Район тапшырма качан берилди? Тапшырма берилгенде почти 2 ай болду. 1 айдан өтүп калды. Жаңы жылдын алдында берилген. Жаңы жылдын алдында берилген. Бардыгын тактап бербегенби? Кайрадан. Силерде азыр тизме бериш керекке. Силер берип койдуңар да, барбай эле берип коет дейсиңер. Жаңы жылдын алдында берилген. Вот маселе ушунда да, барбай берип атасыңар. Силер көрбөйтүрүп эле эски менен алып уруп атасыңар, баягы шаблон менен элечи. Бул деп туруп, анан аягында чатак ошол жерде келип чыгат да. Бири бирине эрегишүү башталат. Эмне үчүн бул 50 тыйын төлөйт, мен төлөбөйм, менин деле шартым ушундай болуп атпайбы деген маселе келип чыгат. Жаңы жылдан кийин немеде пособие тапшыргандар да мурункудан көбөйдү. Негизи ал свет арзандады деген немеде өтө каттоодор да көп болуп атат. Жаңы жылдан кийин ал өзүнчө проблема. Силер ошо көйгөнгө чейин барып ар бир үйдү көрүп чыгышыңар керек да. Ар бир үйдү деп прям үй бүлөнү кыдырып чыгыш керек. Үймө үй. Айыл башчылар менен ким чындап алып атат жөлөк болду, ким чындап алган жок. Мисалы мындай болуп атпайбы? Бирөөнүкү чындап муктаж, бирөөнүкү бардык мүмкүнчүлүгү бар, мыйзам боюнча берилбеш керек. Бирок ошол адам алып атат, азыр жөлөк болмуш. Ошо 500 канча деп атсың? 77 деп атсаңбы? 34. Вот 534'төн азыр ошондойлор чыгат ичинечи, мына чогуу бара турган болсо, жөнөл алып жүргөндөр бар да, мыйзамга туура келди. Туура. А чындап муктаж болгондор ала албай отурат үйлөрүндөчү. Ошондойлор дагы бар да, силерге негизги тапшырма ошон үчүн болгон да. Ар бир үйдү карап чыккыла, үймө үй кыдыргыла деп. Анан президенттен келген тапшырманы аткармасаңар анан эмнесине эмне кылып? Кана аткарган да. Жаңы жылда муну кыдырышкан булачы. Тизме берилди деп атпайсыңар, районго тизме кеткен. Бул жаңы жылдан кийинкиси айтат да азыр. Бул жаңы жылга чейин тизме кеткен, районго барып кеткен. Бул 2 ай болду берилген. Силер азыр эстерге тизмени бербедиңерби? Кайсынын негизинде бердиңер? Жаңы жылда муну кыдырган, булар бул жаңы жылда кийинкиси айтат азырчы. Кыдырган эмес деп айыл өкмөт алдабачы. Кантип кыдырган эмес бул? Эме кылыпчы айыл баштар менен барып келген буюрса 75 үй бүлөгө деп атат. Бул 75 үй бүлөгө да барган эмес. Силер жаңы жылга чейин алда 534 үй бүлөгө киришиңер керек. Чындап ошону аныктап чыгышыңар керек. Кимге берет, кимге бербейт? Маселе ушунда болуп атпайбы? Тиги жактан келген буйрук бул жерде жергиликтүүлөрдөн бузулуп атат да. Ушул жер аткарбай турган болсо анан ушул жерден кеткен жалган маалымат бияка барып атат да, анан кагаз барат да. Ооба. Президентке барса анан укмуш мисалы да, өзгөнүн районунда сонун экен да, эмелер жашап атыптыр да, элдин бардыгы дейт да. Карап ал айыл өкмөтүндө 547 кишиси бар экен, ошонун бардыгы тимеле таптак алып атыптыр деп атпайбы? Ишенет да, бул жактан барган кагазга ишенет. Ошон үчүн бул жактан барган кагаз таза барыш керек да тиги жергечи. Биз ушул жерден бузуп атпайбызбы маселени? Кыймылдаткыла, мына бүгүндөн баштап ар бир үйгө тондойбуз. Кирип чыгасыңар, ар бир үйгө кызматкерлерди салгыла, бирөөбү, экөөбү, үчөөбү жөнөткүлө. Ар бир үйгө. Канча түтүн бар? Кароодо 1100, Мырзаатта 1350. Бир жума убакыт. Бир жума убакыт. Ар бир үйгө кирип, ошол 534'түн тизмесин тактап, шартын тактап, ар бири боюнча аннотация берип, маалымат бересиңер. Толугу менен. Жанагы рейске кетип аткан акчага кетип аткандардын бүт тизмесин чындап кетип атабы, чындап кеткен жокпу? Себеби маселе ошол жерден келип чыгат.